Молдобасан Мусулманкулов. Манастын чоң казатка аттанганы автордун айтуусунда. Жол менен өтүштүм мен кол менен, 19 айга жол жүрдү, окуп аскер мал жүрдү. Калган аттап жараданып, караган пенде таң калып, жээк тартып кылкылдап, желектин баары былкылдап, темирли найза жылтылдап, бет алышкан душмандын акырын жүрөгүн зыркылдап жүрдү. Баатыр Манас кечен акылла минип балкайып, ала тоодай чалкайып, ат үстүндө залкайып, арт жагынан карасаң, ак жолбарстын түгү бар, маңдайынан карасаң, ажыдардын сүрү бар. Кыйкырганда Манаста 40 000 шердин үнү бар. Бежиниң турмак ал күнүгөй катты бар, туурасы жоон боюлат, толку бою кара таш, кан чеңгелдеп туулган, каптаган жагы чуулган, жин чеңгелдеп туулган. Манас жерге түшкенде тегөй каптагы жиндериң ошолор салган чуулган. Эрди шалпык эгузун, нурду кырдач карасың, бендеде болбойт мындай түр, каармандай түрү бар, кабыландай сүрү бар. Айкөл Манас баатырдын ажыдар сүрүленип, арыстандай түрленип, атка минсе гүленип, айың менен күнүңдүн бирөөсүнөн бүткендей, алтын менен күмүштүн ширөөсүнөн бүткендей, асман менен жериңдин тирөөсүнөн бүткендей, аңырайган капчыгай алкымынан бүткендей, абадагы булуттун салкынынан бүткендей, жети дайра теңиздин кубатынан бүткендей, сегиз бейиш жаннаттын урматынан бүткендей, садакасы кетейин кааланып кыйкырса, кара жер араңдап зорго түткүндөй.